Turn the list. Бүгүн тест жөнүндө айтып кетсеңиз, кандай болду, оор болдубу же жеңил эле болдубу? Жеңил эле болду. Айтып калсаңыз, кайсыл эмнеге турушуңуз? Туризм. Манас университетин кимден жана кайсы жерден угуп келдиңиз? Өзүм Көлдөн келдим. Манас университетине 9 класстан бери эле максат койгом, ушул университетке өтүп кетейин деп. Иншалла өтүп кетсем, ушакта эле окуйюнго. Кайсыл жактан келдиңиз? Мен бияктан эле болом, Бишкектен. Бишкектен эле болосуз, э? Жакшы, Манаска тандап сынак тапшырып калышыңызга эмне себеп? Эми биякта коррупция жок, билимди жакшы берет, бюджет. Биз үчүн бул аябай жакшы, ыңгайлуу. Кайсы бөлүмдү тандайт элеңиз Манаска отсоңуз? Англис тили жана адабият. Азыркы учурда мындай престижный деп айтып калышат го, ошондой университеттердин катарында деп элем. Анан мага да жагат, өзүм ошо университетке тапшырсам деп өзүм көптөн бери кыялданып жүргөм ошо тапшыр. Эгерде кудай буйруп бүгүн ушул тесттин жыйынтыгында өтүп калсаңыз, кайсы факультетке тапшырасыз? Котормочулук факультетин, анан журналистика факультетин өзүм каалап тандап жүрөм, анан ошол экөөн бирөөсүн тапшырам. Жакшы. Кайсыл жактан келдиңиз? Жети өз районуна, Сколько областына, Жети өз районунун Чырак айылына. Манас университети жөнүндө кайдан уктуңуз эле? Эмне үчүн Манас университетине тапшырып атасыз? Манас университетинен достордон уккам биринчиден. Достор тапшырып айылдан окуган балдар айткан мага. Манастан окуу жакшы билим деңгээли деген. Бюджетине деле карабай эле билим деңгээлине карап келип атабыз. Ошо. Эгерде өтүп калсаңыз кайсы факультетке тапшырасыз? Тарых бөлүмүнө барам, исторический факультетке. Мен Рыскелдиев Шаршамбек. Нарындан келдим. Кысымды алып келдим эле. Кысым ушуну талдап ушуга окуймун дейт. Ошону ээчип жүрөм. Эми ошо жерде мына булардын отурганын баарына ак жол. Баары эле өтүп
мамлекетти үргүчөн оңдогон адамдардан болуп чыгышсын. Акбата, садага кетейиндер, баарыңа рамон болгула, жакшылап жакшылап баламды өтүп кетсин деген ак тилек. Аминь.